52 000 доллар кеми бар деп, Беловодскийдин центринен 12 сотук жер аянты, азыркы учурда жашап турганы үч бөлмөлүү үйү менен шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Сиздер бул дарекке келүү үчүн Бишкек тараптан келе жатканда ушул Беловодскийдин айыл өкмөтүнөн өтүп туруп, церковдун жанынан сол тарапка Киргизия көчөсү менен келесиздер. Киргизия көчөсү менен бир аз жүргөндөн кийин ушул биз турган Красноармейская улицасына киресиздер. Так, дареги Красноармейская 123-дарек, туугандар. Жалпысынан бул жерге мечит, мектеп, бала бакча баардыгы жакын жайгашкан. Анан больницасы дагы, анан базары дагы, кыскасын айтканда, баардык соц объектилер баардыгы жакын жайгашкан, туугандар. Жакын жерде эки бала бакча бар. Балдарыңыздарды жөө алып барып келсеңиздер дагы болот. Таза 12 соток жер аянты, баардык документтери так таза колдо, туугандар. Мынакей, кире бериш жайы, көрдүңүздөр, жүзүмдөр ийип салыптыр. Бир 15-20 күндө жүзүм дагы бышып калат экен, туугандар. Азыркы учурда бул жакта убактылуу жашап турганы үч бөлмөлүү үйү дагы бар. Анан бул тарабы кенен узун болгон таза 12 сотук жер аянты. Бул тарабында дагы эки бөлмөлүү временкасы дагы бар, туугандар. Жүрүңүздөр, үйдүн ичине бир катар кирейли, анан бул тарабын дагы сиздерге бир катар көрсөтөбүз. Мынакей, бул жер кире бериш жайы, бут чечме жайы, туугандар. Андан бери киргенде эле коридор, бул тарабында кирме чыкма эки бөлмөсү, бул жагында дагы бир бөлмө, анан бул тарабы кухнясы. Мынакей, туугандар, бул жагы ошол бир бөлмөсү, көрдүңүздөр. Өтө сонун, убактылуу чоң үй салганча жашап турсаңыздар болот. Баардык полдору жыгачтан. Бул жагы ошол кухня бөлмөсү, бул жагында печкасын көрдүңүздөр, анан стиральный машинасы, раковинасы, кухонный мебелдер, холодильник баардыгы турат. Бул жак жагы болсо, мынакей, кирме чыкма эки бөлмө, бул жагында ТВ зонасы турат. Анан бул жагында болсо спальный бөлмөсү, көрдүңүздөр, эки кишилик диваны, кийим сала турган шкафтары. Кышында вот ушу печкага эле жагасыздар, үй Ташкент болот. Бир челек көмүрдү салып койсоңуздар, 2 күн, 3 күн үйдү кенен жылуу кармап турат, туугандар. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, ээсинин номери описанияда турат. Суу, свети бар, үйгө Wi-Fi дагы тартылып килинген, интернет бар, туугандар. Көрдүңүздөр, ушундай кенен болгон ушул узун 12 сотук жер аянты. Бул жерде таза суусу дагы чыккан, анан бул тарабында банясы дагы бар. Бул жагында дагы чакан болгон эки склад бөлмөсү, көрдүңүздөр. Анан бул жагы кенен ушул бош орундук. Негизи бул жагына дагы малина, клубника, ошого окшогон дыйканчылыктарды кылсаңыздар дагы болот экен. Бул жак жагынын чек арасы тетиги төрдө бир үч төрт түп кара өрүк кайнаулуу турат, слива. Ошодон дагы 1-2 метр нарыракдан забору тартылган, ошодон бери сиздерге карайт. Таза 12 сотук жер аянты, баасы 52 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери описанияда турат, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Анан ушундай кенен болгон жер участкасын издеген дос тууган тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Беловодскийдин центринде, баардык соц объектилер жакын жайгашкан, мечит, мектеп, бала бакча баарысы жакын. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, комментарийден жазып, дос тууган группаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассалому алейкум.